3 жыл 4 ай иштедим. Мен жаң келгенде эми телее көрсөтүүдө деги эле журналистикада эч кандай тажрыйбам жок эле. Өзүм баягы илимий ишмердүүлүк менен алектенип Билимдер Академиясында иштеп жүргөн кезим болчу. Анан өзүм кызыгып ошол келип бир жылга жакын андай сыноо мөөнөтүнөн өтүп, анан кийин гана штатка алынган болчумун. Эми ал учур 2002 жыл абдан саясий окуяларга аябай мол жылдар болду. 2002 жылы мына кайгылуу акс окуялары болгон март айында. Ошодон кийин Кыргызстанда аябай саясий активдүүлүк күчөп, оппозиция, бийлик, митингдер, жөө жүрүштөр болуп турган кез болчу. Ошондой буркан шаркан түшүрүп саясий процесстер кайнап турган учурда келдим. Анын үстүнө мен дагы өзүм баштапкы кесибим саясат таануучу, билимим боюнча, диплом боюнча. Анан ошого байланыштуу дагы ошол Апта деген берүүнүн, жумалык берүүнүн орусча редакциясынын жооптуу редактору кызматын милдетин аткаруучу болуп, анан кийин эки редактор болуп калдым.